Достор, мен бүгін Кара Сууга кете турган жолдо турам. Кара Сууга кетип жатып, үстүдөгү столбаларды карайсыздар, эч кандай камера жок. Бул жакты карасаңыздар дагы эч кандай камера жок. Бирок ушул жерден мынаны кетишин карагыла. Көрдүңүздөр да ылдамдыкты ашырганынан. Ушул жерден жол эрежесин бузуп, сиз дагы айыппул алып калышыңыздар мүмкүн. Кайсыл учурда кайсыл жерден штраф алып калгандыгын түшүнбөгөн Кара Сууга күндө барып келген айдоочуларыбыз штрафтарын жөнөтүштү. Аларга көрсөтүп өтөйүн. Туугандар, Кара Суу тараптан келе жатканыңыздарда ушундай жол белги көрсөңүздөр, значит 60тан жол белги коюлган. Ушул жерден 70тен өтсөңүздөр сөзсүз түрдө штраф аласыздар. Камера тартат деген, штраф жөнөтүлөт деген кошумча табличка дагы турат. Сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Шаарыбыздын чекелеринде, көпчүлүк жерлерде жана мектептин алдыларында 3 буттуу камералар бар. Эгерде мына Кара Суу тараптан келе жатканыңызда эч кандай камера жок, ылдамдыкты ашыра турган болсоңуздар, бул тарапты карасаңыздар, бул тарапта 3 буттуу камералар коюлган. 3 буттуу камералар бул жактан келе жаткан машиналарды дагы тартат. Кара Суу тараптан келе жаткан машиналарды дагы ылдамдыкты ашырып жол эрежесин бузсаңыздар, артынан дагы сиздерге жол эреже бузуу болсо сөзсүз түрдө штраф жөнөтөт туугандар.